Чоң райондук балдар чыгармачылык борбору, араб тили жетекчи Бакыбекова Апиза. Ассалому алейкум ва рахматуллах ва баракатух. Ахлан ва сахлан. Урматтуу окуучулар, бүгүн биздин силер менен өтүүчү темабыз курт кумурскалар. Ал хашарот, ал хашарот, ал хашарот. Чымын. Зубаба. Чымын менен силер бул сөз менен мурда эле тааныш болчусуңар, зәл тамгасын өткөндө жаттагансыңар. Зубаба, орусча муха. Чиркей. Бауд, бауд. Комар. Нахлах, ары. Нахлах, пчела. Нахла менен дагы силер нун тамгасын өткөндө таанышкансыңар. Нахла бул өзгөчө сөз. Курани Каримде Суратул Нахла, Нахл деген сүрө бар, ошого маани бериш керек. Кийинки кумурска, орусча муравей. Намлах, намлах. Бул жаныбар дагы Курани Каримде бар, Суратул Намл деген. Кийинки курт. Дудах, дудах, черви. Таракан. Сорсур, сорсур. Сот тамгасы жоон, ошого маани берип, оозду желге толтуруп туруп сорсур деп айтасыңар. Ийнелик. Ба'суб, я'суб, я'суб. Стрекоза. Стрекоза и муравей деген тамсилди билесиңер, ошондогу стрекоза. Чегиртке. Жарод, жарод. Калкала тамгаларды эске салабыз. Дны калкалатабыз, дәлди. Жарод, саранча. Кийинки жөргөмүш. Анкабут, анкабут, паук. Анкабутка дагы маани беришибиз керек. Курани Каримде Суратул Анкабут деген сүрө бар. Анан бул жерде сүкүндүү нун дагы жолугуп атат бизге ихва эрежеси менен. Ошон үчүн сүкүндүү нунду бир аз дымак менен окуйбуз. Анкабут деп. Кийинки көпөлөк. Фароша, фароша, бабочка орусча. Андан кийинки коңуз, коңуз. Хунфуса, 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 орусчасы жук. Хунфуса буга дагы сүкүндүү нун ихва тамга, баягы 15 тамганын бирөөсү ихвага, фага жолугуп атат. Ошон үчүн бир аз дымак менен окуйбуз. Хунфуса деп. Ушуну менен жаңы сөздөр менен таанышып өттүк. Тапшырма силерге: сөздөрдү жаттайсыңар. Сандарды буга чейин өткөнбүз, миңге, миллионго чейин сандарды жаттагансыңар. Ошо сандарды колдонуп сөз айкаштарын түзгүлө. Андан кийин курт кумурскалардын сүрөтүн тартып, кимиси жаккан, силерге жаккан курт кумурскалардын бирөөсүн тартасыңар дагы, ошол түстүү кагаздан жасап, WhatsApp'тан тапшырмаларды мага WhatsApp'тан өткөрөсүңөр, сүрөтүн тартып көрсөтөсүңөр. Илаллико.